бүт бардыгына президент мунапысын жарыялап, мунапыс кылып берип отпайбыз ба? Балким ошол жерди мунапыс кылып берип, ордуна башка жерди көрсөтсүн. Элдерди да уюштурайлы, биз да жардам берейли. Мен коррупционерлерди ныпым коргогон жерим жок. Ошол 198 объектиде эми биздин жарандар баягы акниет сатып алуучулар биринчи, экинчи, үчүнчү, мүмкүн бешинчи колдон алып аткандыр алар. Бул жөн эле 20 күнү баарын чыккыла сүрөбүз дегенден алыс бололу. Бүт баары иликтенсин. Акниет сатып алуучуларга мүмкүн ошол территориядан үй алып калган билбестен. Аларга налогту төлөмүн күчөтүп коюш керектир. Ким ушуга жол берген, мыйзамсыз жерлерди берген ошо кишилер жоопкерчиликке тартылсын андан көрө. Бүгүнкү күнгө чейин элдерин тынчсызданып атат да. Эми алардын кээ бирөөнүн ден соолугу давлениясы көтөрүлүп башка болуп атат дейт. Эми адам тагдыры менен ойногон болбойт. Анда чогултуп мындай бир компромисс вариантка келсе болот. Мына азыр өзү баарыбыз эле бүт бардыгына президент мунапысын жарыялап, мунапыс кылып берип отпайбызбы? Балким ошол жерди мунапыс кылып берип, ордуна башка жерди көрсөтсүн.